Сагынбай Орозбаков атабыздын вариантында Манас кантип дегенде ок жаңылып чекеге дейт. Ушу сөздү түшүндүңөрбү? Ок жаңылып чекеге. Шыпшайдар атып коюп атат да. Ал кандай? Ок жаңылып чекеге. Ким жооп бере аласың? Бул Манастын кантип баягы бул дүйнө менен коштошуп атканы, арка жөлөк колдоочу бирлерин жоготуп атканы. Ок жаңылып чекеге деп атат. Ок өзүбүздүн өзөгүбүз. Андан жаңылдык. Жаңылдык эле Шыпшайдар ким? Шыпшайдар. Манаска касиетти ким берди эле? Шай ата берген. Дарып берген. Шайдар деген сөз ошону түшүндүрөт. Ал алып койду. Ал кечээ күнкү Манас болчу. Кечээ күнкү 20-кылымдын кыргызы болчу. Ал өзүнүн огунан жаңылганда касиетти алып койду. Ошол жөнүндө айтып атат Манаста. Эми Саякбай Каралаев атабыздын вариантына келсек, чоң казатта баратып Манас эмне кылды дегенде, Аллах акбар деп азан чакырып койду эле. Коңурбай айбалта менен кара кушка чаап өттү. Аны Алмамбет ата эбеп себеп деген дары менен эптеп айыктырып алды. Саякбай Каралаев атабыздын варианты. А бизге акбар деп чакырыш керек беле же акка келиш керек беле, актын изине түшүш керек беле? Актын изинде болушубуз керек эле биз. Ага болбостон акбар деп кыйкырып койду эле. Кара куш, кара куш эмнени түшүндүрөт? Космос менен болгон байланыш. Эмне деп коет жанагы медицинада, тиги физиологияда эмне деп айтып атат? Жана биздин мээни кара куш мээси эмне деп коет? Затылок. Шишковидная железа. Шишковидная железа. Баягы куштун сүрөтүн тартып, тиги эмнеден бери куштун сүрөтүн тартылып турат. Ал самом деле куштун сүрөтү эмес, ал алып кара куш мээдеги жана сиз айтып аткан ошону куш кылып тартып койду, алып кара куш. Ошону иштебей калды. Аны азан чакырганда эле иштебей калды ошол алып кара кушу. Анан ага болбой аны айыктырып алды эле, мунаранын башына чыгып туруп, эртең мененки багымдат намазын туруп, жанында 60 уруу тил билген ажыбай жан сакчысы болуп туруп, мунаранын башында туруп, келин болуп жүгүнүп, тизеси жерге бүгүлүп турган жерде ал кара Коңурбайдын атына канат бүтөп, учуп мунарадан келип, сыр найзаны кыр аркага сайып койду. Ошондо Манас Ажыбайга, Ажыбай арманы жок калды. Ажыбайга айтат кайрылып, ыгы менен тарт дейт. Жок, Ажыбай болбостон тик тартып жиберди найзаны. Ошондо корт этип найзанын учу сынып калып, өзөгү коолдап кетти. Ошондон ажалы жетти дейт. Эми ал кайсы Манасты айтып атат дегенде, бүгүнкү тизеси жерге бүгүлүп, келин болуп жүгүнүп тургандарды 60 уруу тил билген кыргыздын тили уйкуда калды. Намаз окуп аткандар бирөө да кыргызча сүйлөбөйт. Тил уйкуда, кыргыздын нукура тили уйкуда. Ошон үчүн душманы душманына канат бүттү. Душманын атына канат бүттү. Сен канчалык бийикте болбо, анын атына канат бүтүп. Кыр арка деген эмнени түшүндүрөт? Арка жөлөк колдоочу бириң, сенин өзөгүң, сен өз өзөгүңө душманыңа атына канат бүткүзүп, тилиңди уктатып алдың. Мына ошондон сага сайылган өзөктү коолотуп жиберди. Азыр канчалык ошону эмне кылбай, өзөгү коологон киши өзөктөн чыккан өрт жаман, өзүбүздөн чыккан жат жамандардын өзөгү коолоп кетти. Ошондо канындагы Манас өлдү. Арка жөлөк колдоочу бирлери таштап кетип калды. Түшүнүктүү айттымбы? Эми андан кийинки вариантта Манас кантип дүйнө менен коштошот? 40 кашык сууга кириндирет баланы. 40ын чыгарып. Ошондо айдалызына Суу тийбей калды, жетпей калды. Анан ошол жерде душман үчүн жакшы. Ал бүгүн биздин балдарды, ай далысы кең, энесинен артыкта туулган шерлерди ырымдап, илим менен илим жеткизгенибизде, суу илим, ошол илим менен суугарганыбызда анын бүт эмнеси жакшы болот, а далы сезгич болот. Биз ошо сезгичтигин илимге суугарып жеткизгенибизде, ал нерсе толук болот болчу. Биз ошо сезгичтик касиетин ойготпой, уйку абалда калып калды. Анткени биз атын туура койбодук, кыркын туура чыгарбадык. Баланын өзү кыргыз ата бабасы жасап келген ырымдарды жасабай калдык. Бул Манастын бул дүйнөгө, жарык дүйнөгө келиши жана бул дүйнө менен коштошу өткөн чактагы Манас эмес, акыркы 150-200 жылдын ичиндеги кыргыздын жашоосу. Каныңдагы Манас канткенде өлтүрөсүң, арка жөлөк колдоочу бирлери канткенде таштап кетет, канткенде тил уйкуда, канткенде жаак алдынан жаак чыгып, тил алдынан тил чыкканда кишиде эмне, кандай өзгөрүү болот, ушулар жөнүндө сөз болуп атат. Ушуну жакшы түшүнүшүңөр керек. Ушуну жакшы түшүнсөңөр, эми президент кабар берди дейли Манас атабызга. Манас атабыз: «Актан келген дөө болсо аңтарамын, көктөн келген дөө болсо көңтөрөмүн, мен теги эле жөөгө жок элем», — дейт. Ал аба, воздух, это дух, эс, баардыгы эс. Ошол эң чоң эс, ошол абаны каптайт. Аба каптаганда эмне болот? Ал нур кошо болот. Дүмпөйгөн мына кара түтүндү ошол сүрөт. Дүмпөй үстүндө кара түтүн ары сүрүлүп, бери сүрүлүп, жок болгондон кийин төбөсү баардык кишиники ачык болот, космос менен байланышы түз болот. Кимдин арамдык сараңдык жасап атканы ачык көрүнөт, теги көрүнөт, тегин көрөт. Ошентип отуруп, анан кыргыз кыргыз болот. Бүгүн ошол силер ушул жерде отургандар Манаска кантип таанып, ошого кантип келүү, келма деген сөздүн өзү ошо Манаска келүү дегенди түшүндүрөт. Ла илла ак, кайра эле кыргыздын сөзү келип чыгат. Баардык муну эгер жакшы эмне кылган болсо, Батыр Исмаилов сөздү бүт дүйнө, адамзат кыргыз сөзүнөн пайдаланып, колдонуп жүрөт. Англияга барба, кыргыздын, Германияга барба, кыргыздын сөзүн табасың. Бул жакта Кытайга барба, Кореяга барба, Японияга барба, баардык жерден кыргыздын тили, сөзү баардык жерден табылат. Кыргыз бир эле муундан, а, та, ба, ша, ла, ушундай сөздөрдөн сүйлөп, анан кийинчерээк биз тилди эмне кылып алдык? Аябагандай татаалдаштырып алдык. Чоң рахмат, ушундай болуп түшүнүп, ушундай суроолор бергениңиздер үчүн чоң рахмат, кыздарым. Кыздар, чоң рахмат, өмүрүңөр өркүндүү болсун. Ушул нерсени.